караңгы күндө караңгы. Достор, бүгүн биздин эфирде өзгөчө, биздин Кыргызстан эле эмес, коңшу мамлекеттерде уйормандары көбөйгөн ырчы Бактияр Токторов. Ушул бүгүнкү күндө дүйнөнү жарып аткан чоң хит менен эфирибизди баштамакчыбыз. Анда эмесе буй буй. Тынчымдалып козгой санамды. Ыйлай калдың сен дагы. Ыйлай калдым мен дагы. Буйрбаса айла жок экен. İşte kaldı suyu armanı. İşte kaldı suyu armanı. Oh boy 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 boy. Oh boy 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 boy. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, достор. Сиз бул ырды уктап атканда азыр жерде биздин маңдайыбызга көпчүлүк азыр Кыргызстандын элдеринин астында Бактияр Токторов маселе жанагыдай жанагы кийим сатканбы, эмне итальян. Куш келипсиз студияга. Дагы бир жолу кутман күнүңүз менен. Эми мына чакыртып келтире албаган ушундай бир сыйлуу мейманды тосуп отурабыз бүгүн биздин студиябызда. Чакыртып келтире албаган сыйлуу мейманды күтүп отурабыз бүгүн студиябызда. Рахмат. Мындай дүйнө жүзүнө жанагыдай ушундай бир жакшы ырыңыз ушундай катуу кетип атканымда ощущение өзүңүздө кандай азыр? Ощущение непредаваемый деп коеюн ба. Негизи жакшы, ошол биздин кыргыздын ырларына дүйнө элдери баары да болсо эле баягы кызыккандары, TikTok элдери да бири-бирине жөнөтүшүп атканы. Бул деген негизи биздин ырлардын элге кызмат кылып атканы, биздин эле Кыргыздын элине эмес, баардык элдерге, көпчүлүк элдерге кызмат кылып атканы, кичине болсо да бир 5 мүнөткө деле көңүлүн көтөргөнү мени аябай кубандырат. Мен азыр сизге так айтайын. Ушул Россия кинотеатры эски кезинде сиз сиздин концерттен кийин, по-моему, ошол ремонтко жабылды окшойт да. Ошол концерт кайсы жыл экенин унутуп калдым, 10 жылдан ашып калды. Сиз ошондо ушуларды ырдагансыз. Биз укканбыз. Биз дайыма күйөрманыбыз катары жүрчүбүз. Анан кийинки убакта ошондон кийин, көптөн кийин анан ушулар мындай популярный болуп чыкты да. Мунун жаралышы качан болду эле? Жаралышы 2007-жылы жарылган. Достор менен да жүрүп нары бери. Андан кийин дагы башка инилерибиз ремикс кылып чыкты. Сүйүн деген бала, Улан деген бала, алар да популярный болуп бүттү. Бүттү дейм да, популярный болду. Дагы эле популярный болуш керек. Анан ошол бул ыр 2007-жылы чыккан болсо, 2017 ошол 10 жылдан кийин мөмөсүн берди десем болот. Мурда концерттерде анча чардап койчу элек. Анан бул интернет айдыңы дүйнөнү жана каптагандан кийин, кыргыз жарандарды дүйнөнү каптагандан кийин, менимче ойлойм дагы бул экинчи жүзүн ачты. Экинчи дагы төрөлдү дейбизби? Бул ыр качан эме болуп кетти? Баягы Малайзиянын солдаттары ошону сурайын дедим эле да, эң биринчи. Ал оригиналында башкаларга бийлеген экен өздөрүнүн. Анан ошону силерге окшогонбу, мага окшогонбу же булар бирөө монтаж кылып эметип ошого баягы пьяный бандамдын бии менен жанагы бир офицер солдаттын ошонун бии аябай төп келишип калыптыр. Анан аны карап кой, сону билет экен дегенден анан астына комментарий жазып болуп, биздин кыргыз чагыр, кыргыз Бактияр Токторов поет десе, анан бияктан кирип анан биздин концертинде баягы качествосы жакшы эле да. Ошол бирөө кесип койгон окшойт. Анан ошолорду бүгүн 17-18 миллион киши көптүр. Ошонту отур бул экинчи жолу эме болду. Анан Кыргызстанда дагы төрөлдү баягы бир билосу кичине энеңди деп сөйгөн бергенде дагы бир популярный болду. Анан дагы ким?
Анан тиги булар да кандай метип аттан анда италиялык сакалчан врачкар даган кийин андан кийин дагы бүгүнкү күндө азыр мисалы биз элдин арасында жүрөбүз да. Кайерге съемкага барбайлы, кандай кылбайлы азыр көп эле ошол эки караганы ошол жанагы италиялык кишинин бийлегени. Мен бүгүн жаңы көрдүм, бүгүн жүктөдү окшойт. Аз келинчеги менен кошулуп жана дуэт кылып ырдады ушуну дагы. Анан негизинен буга чейинки ушул чыгармачылыкта мындай көп ырларыңыз элдин купулуна толуп, ушундай популярдуу болду. Ушу чыккан убагы менен сразу кетип атты да. Буй эмнеге ушундай мындай катылып жүргөндөн кийин жылдызы жанып атат? Эмне секрети болду мунун? Билбейм, бир баягы кокон гилаз деп коет. Черешне бар го ушундай бир 10 жылдан кийин мөмөсүн берет да. Баягы эмелер бар да, баягы каратышка эме деп коет да, алмалар. Атын деп коет эле. Карлик салганда эле эккен эле сала берет. Бул ошондой кокондой болду окшойт, кокон гилесте. Анан бүгүнкү билбейм, бул ырды мен буга клип да тарткан жокмун. Бул ырды бүгүн деле мен эметкен жокмун. Бул катуу сонур жазып коюптун деген деле ой жок. Кадимки эле чыкпай калса деле мен мындай айнең деп калбаган эмесмин да. Кадимкиде мындай эле ырлар эле. Азыр деле мындай кайра маани берип, бул башкача болду десем, жок ошондой эле. Мындай таң кала турган деле эмес жок. Ноталар деле, аранжировкасы деле мындай. Артыкчылык жок. Эмес жок. Музыкалык тилде андай. Анан мен азыр сага кулаңга алып шелсем, элдерге деле кошулуп койсом болот. Бул ырды мен аябай, мисалы, биринчи куплети бар го, ошону 3 жыл жаздым. Анан экинчи куплетини ойлонуп жүрүп, ага чейин кайырмасын кичине. Бирдемелерди кошуп берсем, ишенсеңер болот да, туурабы? Ошого мен бул ырды бул жараткан деле эмес буйругу. Жана буйругу сайла жок дегендейчи. Бул ошону буйду угасыңар деди, анан угуп атышат. Буй деген эмне? Буй деген ошол ызанын, мисалы, кайгырганда ызаланасың да, кичинекей балаң деп элесе ошондой звук чыгат. Анан чоң балаңга да ыйлабайт да. Мындай ичинен камера внутреннего сгорания дегендей ушундай мисалы машиналар дегендей ушундай деп ушундай звук чыгат да. Мында жаралыш тарыхы бар, жаралыш тарыхы да бар. Биз эми ал ошол окуядан кийин кайгырып турганда түн караңгы, күн да караңгы болуп, ошо баары жок караңгы болуп тургандагы чыккан ыр. Анан бул да текстинде ошол кайгынын, ошол башынан өткөн кайгылуу окуялардын да неме жок, текстер жок. Бул эми сүйүү жөнүндө эле. Ошол эки жаш сүйүүдө сүйүү жөнүндө деле мындай кайгылуураак да. Анан сиз тойлордо ырдап жүрбөйсүзбү? Буй ырдаганда мындай кайгылуу ырдап атасыз, анан элдер бийлеп атат. Бул эмне бул? Жок, бул өтө деле кайгылуу эмес. Түн караңгы, күн караңгы, бизде чыгын айда караңгы, бизге бирге жүргөн бактылуу күндөр тынчымды алып козгойт санамды. Бул жерде өлүп калган, каза болгон киши жок. Жөн элеби? Ыйлай калдың сен дагы, ыйлай калдың. Буйруба сайла жок экен, берде Алланы улуктатабыз, буйруба сайл. Иште калды сүйүү арманы. Бүттү, бул жерде мындай эме жок, мындай. Дагы бир көрүүчүлөргө дагы бир сиздин бир жакшы кабарыңыз бар экен. Быйыл биз тобунун 30 жылдыгы деп атасыздар, түзүлгөнүнө. Дагы эле ошол биз тобу мурдук эле состав? Ошол мурдук. Анан кандай план бар? План эми баягы концертти башкача дворец спортко эмес, балким эмеге эмес, көчөгө эле концерт берсекпи, тыйынга эмес бекер эле деп. Ошондой план бар. Коноктор жок, өзү эле ырларыбыз көп дейм, ырлардын баарын. Репертуар канча сиздердики ошо ыр жеткен? Биз тобунун. Эми 200-дун тегерегенде, балким бир 50-60 ырды даярдап туруп, 210 болсо дагы юбилейге жазыла турган жаңы композиция болсо, ошо менен отуруп, эртең менен 8-де баштап бир түнкү 12-ге чейин чай ичпей көрөткөнбүз да буюрса концерт. Буюрсам элге площадька ачык сергеле деген өмелер бар. Мен өкмөт менен партия уруксат берсе. Себеби дегенде биз 20 жылдыкта биз ошо вертолет менен учуп, жана Адинода вертолет менен анан стадион Спартакка конуп, анан ошол жерден шоу кылайлы деген ойлогон ойлор бар эле, кысаган турмуш жеңип коюп, дворец спортто эме бердик. Эми быйыл 30 жылдыкта билбейм, мындай эле ошо жаңы чыкканда кандай болсок, Шемпетке концерт бергенде элге биз эмеде да бир майрамда ошол
площадьта концерт койгонбуз. Шоронун дагы 1 жылдыгы болгон эле. Ошондо биз да концерт берип, ошондо аябай площадьта сонун болгондо басып жүргөн элдер көрүшүп, эметип, анан Шоро компаниясы кыргыз үйлөрдөн бир ондо тиккен, ошол жерде Шоро бекер беришип. Быйыл Шорого деле 30 жыл болуп тур, бизге деле может балким ошо чогулабыз. Шорошулар менен сүйлөшүп көрсөк, алар анан өкмөт менен партияга уруксат берсе, бир күндүз күн эле саат 3-төн 7-8-ге чейин 5 саат концерт берип койсок, бу дейм. Мен сизге айтпадымбы 10 жыл болуптур, сизди көрбөгөнүмө деп. Чачыңыз агарган экен. 52-ге чыктыңыз, Кудай буйрса. Анан мурунку Бактияр Токторовду эле секиреби дагы деле, азыркы Бактияр Токторов. Секире берет. Мен Газманов, Олег Газманов братандай болуп, артына сальто ташап, артына сальто марканын артына сальто чыган, биз кыймылдаса боло берет. Биз мындай немерекпиз да. Башканы мындай астага койбойбуз да. Биз кыргыздар ушундай да. Олег Газманов ошо бир ырында бир 2 жолу артка сальто жасап бир ушундай. Сиздики целый концерт эле жулкулдайсыз. Мындай энергия мындай каяктан келет эми ушунча? Энергия мындай сыртыңыздан караганда, мындай сүйлөшкөндө жоош эле. Энергия биздин мына кестердин баары бизде, туура. Тетигим эле. Гестин токтогул кези бизде жакта камбарата бир камбарата экине мындай 3 фазга келип турат да, ошону кошуналарга ошо заряд берип деңиз. Негизи сахнада мындай живой урдагандан кийин, тирүүлөй деп коет, жандуу урдагандан кийин албетте биздин жанр деле ошондой. Мындай тулкулдатып, жулкулдатып, күлкүсү өзү деп кутта бере турган ошондой сыяктуу да. Бирок ушундай жанр. Мен айтпайм, таңолобайм, кыргыздын ырлары ушундай болуш керек деп айтпайм. Балким биздин жанр ушундай. Кээ бир мындай компания балдар болот го, оң классташың болот. Бирөө күлдүрөт, бирөө сериозун сүйлөйт. Баары эле керек го. Бирөө угат, киши эле керек. Ооба. Баары эле кыйын боло берет. Уккан киши эле, эң кыйын өзү уккан киши өзү. Жырга эле угуп атат. Сен ырдап атасың, ыр жазып. Эң кыйын ушул. Ушул баары керек да ошол. Ошол сыяктуу кыргыздын музыкаларында ар кандайлары болуш керек. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү мейманыбыз Кыргыз Республикасынын эл артисти Бактияр Токторов болду. Башын ыр менен баштаганбыз, биз аягында ыр менен бүтүрөбүз. Бактияр акенин жагымдуу, жакшы бир чыгармасын кабыл алып коелу. Рахмат. Кайсырды бересиң? Адинаны урабыз да? Адинаны урабыз, Рахмат, ошол антигриппин жана айтып кетпедимби? Айтайын дедим эле, атайын баягы антигриппин, аналгин сыяктуу ошол буй-буйры антикайгы. Ошону көптөр мага да чалып айтып калышат. Бактияр аке ушуларды буй-буйду уксак. Мен астынан бир нерсе сурагачы, ушу буй-буй канча тилге которулду? Сиздин санак боюнча? Билбейм, мен 5тен көп го дейм. 10 көп билбейм ушул. Öyle. Санага жокмун? Алтыным белек болуп бактыма, калдың бойго жеткен чагыңда, өпчүрдүм көзгө сүртүп өзүңдү. Зарыга, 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 көрсөм дак жүзүңдү дайыма, узатып келем кайра сагына, жүрөгүм кайра тартат өзүңдү. Дагыда, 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 барарыпа, туруппуппум. Adina, жүрөлү жаным, ак сүйүүгө багына. Adina, жүрөлү жаным, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Рахмат, чоң рахмат. Саламатта болуңуздар.